İşçara Kırgız Memleket Töylügün Kalıptandırudağı Jusup Alasağının Rolü Attuğu Respublikalı Kelimi Praktikalı Konferenciyanın Jintiktoçu Etau olup sanalat. Küй районунун Дөң Арык айылындагы Бурана мунарасынан 1,5 чакырым алыста жайгашкан Калч атындагы орто мектебинин дубалы Жусуп Баласагын панносу менен кооздолгон. Жардам берген Чыңгыз Айтматов орол алдан чыгып. Да жада калса Москвадан барып деп жанага эмне 20 деген мурт станокту Чыңгыз Айтматов өзү алып келген. Алгачкы кыргыз анимациялык тасмалардын режиссёру Сагынбек Ишенов кыргыз фильм киностудиясында иштеген аниматорлордун тобун жетектеген. Болжол менен 1 жыл өткөндөн кийин Борбиевдин повестинин негизинде кыргыз киносунун тарыхында биринчи жолу 10 мүнөттүк фигуралар талашат деп аталган мультфильм тартылган. Бир мультфильм тартыш үчүн 14,5 миң сүрөт тартчубуз. Ошондо кесели армия мындай айтканда 20 чакты сүрөтчү отурчубуз былкылдабайчы эртеден кечкеч. Жетишпей калып ал убакта союз кезде плановый болчу да планды аткарбасаң эми жана премиялардын баары кыркып салчу. Акыркы эмгектеринин бири мына Жусуп Баласагын атабызды жана ошол мезгилдеги доорду абдан бир чоң көлөмдөгү сүрөт катары өзүнүн мектебинде тарткан экен. Баягы 4 метр 9 метр кылып. Мындай чоң полотнолор, бейнелер бүгүнкү күндө баягы жок келсе, бул айыл үчүн мен ойлойм бир чоң бир табылга, чоң бир кенч. Сагынбек Ишенов режиссер катары Цифры спорят, Алакон, Два зайчонка, Портрет, Толбай сынчы мультфильмдерин, ошондой эле бир катар даректүү тасмаларды тарткан. Бул тасмалардын көбү ар кандай кинофестивалдарда сыйлыктарга ээ болгон. Ал эми өткөн кылымдын 70-80 жылдарында анын бир нече сүрөттөрү Москвадагы Третьяков галереясына сатып алынган. Сайфуллин Мурзаев, Амана Исраилова, Азамат Кыдыртоктоев, Алатоо 24.